кутмандуу кечиңиздер менен ардактуу айымдар жана мырзалар, ардактуу биздин сүйүктүү көрүүчүлөр, баарыңыздарга мына ушул кечте кайрадан салам айтып, кефир программасында көрүшүп турабыз. Баарыңыздарга салам айтам жана ушул кечтин калган бөлүгүн биз менен өткөрөсүздөр деген терең ишенчтемин. Себеби дегенде алдыңкы бир саатта биз музыкалык чыгармалар жана ошондой эле сиздер сүйгөн ырчыбыз да биздин студиябызга келип калды. Демек маектешебиз, сиздер да бизге ак жолдо үзөңгүлөш болуп кошулсаңыздар болот. Алдыңкы мүнөттөрдө суроолорду күтөбүз. Эң кызыктуу жана оригиналдуу болсо бизден сонун белек бар. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин координаттарды эсиңиздерге салам. 97 50 05 түз байланышынын телефону иштеп жаткан учур. Андан сырткары мына ушул эле номерди 0706 кодун кошуп туруп бизге WhatsApp аркылуу билдирүү жазсаңыздар болот. Жакындардын көңүлүн алыңыздар, жүрөк жылыткан музыкалык чыгармаларды сурансаңыздар болот. Жана ошондой эле эшикте кар жаап, суук келип калды. Бирок үйүңүздөрдө азыр жылуу, жан дүйнөңүздөргө жылуулук тартуулаган биз кефир программасын баштайбыз. Сиздер менен кызматта Айпери Адамкулова. Эми бүгүнкү кирген коногубузду көпкө күттүрбөй, сиздер менен тааныштырып өтөлү. Кыргыз эстрадасына жаңыдан кадам таштап сонорларды жаратып келе жаткан Мирбек Масалиев. Кош келдиңиз. Сау болуңуздарбы. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Ушул аппак кар жаагандай Алла Таалам баарыңыздардын жүрөгүңүздөргө ушундай аппак кардай тазалык берсин. Кутмандуу кечиңиздер менен. Мына ушундай сонун учурашуудан кийин биз баштайлы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, алдыңкы мүнөттөрдө сиздерден суроолорду күтөбүз. Эми бүгүнкү программанын демирчиси Шоро компаниясы жана Легендасы усундугуна ыраазычылык билдирели дагы биз өзүбүздүн суроолорубуз менен баштай берсек. Деги эле ырчы болуп келгениңизге эмне себеп болду? Ырчылык көксөбү элем бала кезден берки? Негизи бала кезден берки эле мындай тилеп келген ой максаттарым болчу ырчылык. Ошол себептерден улам улуттук биздин национальный консерваторияга тапшырып, ал жакта окуп, Кудай буюрса жакшы эми жакшы ийгиликтерди жаратабыз деген үмүттөмүн. Алдыңкы күндөрдө кандай бир жаңылыктарды жаратабыз деп турабыз. Мисалы, ошол үмүттөнүп аткан экенсиз, мыкты ырлар, өзгөчөлүк дегендей башкалардан. Эми азыркы учурда эми бул элдин кал сөзү да. Бардык эле ырчылар бири бирине окшош, мындай өзгөчө бир нерсе. Негизи эле бул мировой практикада эме болгон нерсе, бир ар бир ырчы өзү мындай башкача бир нерсени ойлоп, элди кантип таң калтырам, элди кантип өзүмө тартсам болот дегендей. Кудай буюрса эми жакшы пландар бар. Эми азыр бул жакта сөз менен айтып коюп эмес, мындай иш жүзүндө көрсөтөлү деген үмүттөмүн. Жакшы экен. Ал эми ар бир баягы жаңы чыгып аткан ырчыга кимдир бирөөлөр колдоо көрсөтүп, анан сөзсүз түрдө балким продюсерлер, балким менеджерлер дегендей мына ушундай адамдар менен иштешип, анан ушул сахнага аттанып атасызбы же өзүңүз аракет кылып атасызбы? Эми сизге кандай айтсам, андай продюсер, мындай менеджер эле эмелерим жок. Өзүм эле, Кудайга шүгүр, бир гана Алла Таалам жардамчы дегендей. Түшүнүктүү. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бизге байланышка келиңиздер. Баарыңыздарды күтүп аткан чагыбыз мыкты, оригиналдуу, кызыктуу суроолор сиздер үчүн. 706 97 50 05 номерин сактап алыңыз дагы, WhatsApptан бизге билдирүү жазып отурсаңыздар болот. Кандай бактылуу адамсыздар, эшикте суук болуп атса, үйдө бизди карап отурасыздар, чайдан ичип, тамактан ичип дегендей, тамак үстүндө отургандар болсо тамагыңыздар таттуу болсун дейли. Ал эми мына ошо менен биргеликте сиздер дагы өзүңүздөр кызыккан суроо орду бирге берип калсаңыздар болот экен. Ал эми бул учурга чейин баарыбыз эле бала кезде кыялданып, кимдир бирөөнү мына ушундай адам болом деп туураганга чейин барат эмеспи? Бул учурга чейин сиз кумир тутуп келген адамдар кимдер болгон? Эми бул учурга чейин мен кумир туткан адамдар көп эле болчу. Эми ал убакта бир аз бул өзүбүздүн ислам шариятынын тарыхын билбегендиктен ошондой кумир тутканбызбы? Азыркы учурда эми Кудай буюрса пайгамбарыбыз кумир буга. Жакшы экен. Салам Мирбек байке, канчанчы жылкысыз жана каерден болосуз деген экен. Аягы 64 менен бүткөн абонент жазыптыр. Мен 1989 жылкымын. Баткен областына караштуу Лелик районунун Исфана шаарынан болом. Түшүнүктүү. Кийинки билдирүү мындай: Мирбек байке, сиздин жубайыңыз барбы? Үй бүлөңүз жөнүндө айтып берсеңиз дейт. Арнал деген көрүүчүбүздөн келиптир. Үй бүлөм жөнүндө айта кетсем, шаарда мен мамам менен чогуу жашайм. Кудай буюрса келечек жубайым жок, бирок келечекте болот деген үмүттөмүн. Кийинки билдирүү: Мирбек, кандайсыз? Өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз дейт кененирээк.
Өзім жөнінде ме қандай айтсам, генерлерге айтсам, азыр өзім жөнінде айтсам, бір мақтанғандай болып қалмайын, өзім жөнінде бөлкен. Ошончо көп иш кыласыз, э? Социалдык эмелерден билип алат чыгарсыздар дейм да. Социалдык тармактардабы? Социалдык тармак деп калдыңыз. Демек көп отурат окшойсуз, э? Ооба. Кандай максатта колдоносуз? Кээ бирөө баягы өзүн таанытуу үчүн максатта колдонот экен, кээ бирөө жөн гана өзүнүн жашоосунда болуп жаткан нерселерди бөлүшүү үчүн колдонот экен. Сиз кандай максатта? Эми азыр бул тармактар учурдун талабы болуп калды да. Эми мен деле ошол эл менен бирге эле элдин арты болбой, элдин арты болбой дегендей эл менен бирге эле эме кылам мындай. Убакыттын эми жүрүшү менен жүргөнгө аракет жасайм да, эл катары эле колдоном. Түшүнүктүү, ардактуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарга мына ушундай маалыматтарды берип атабыз. Ал эми азыр болсо кейф фото рубрикасына кезек берет экенбиз. Мирбек Масалиев кантип сүрөткө түшөт болду экен? Алдыңкы мүнөттөрдө чогуу байкай эле. Биз болсо кефир программасын уланталы, ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер тараптан келген билдирүүлөргө назар салсак, мындай билдирүүлөр келиптир. Салам алейкум, Исфанада футболный капитан элеңиз, азыр деле ойнойсузбу дейт. Ким суроо берген болсо, алейкум ассалам. Мен ал жакта кандай айтсам бир 5-нчи класска чейин окуп калдым. Ал учурда капитан болчумун футбол боюнча. Ошол регионалдык эме беттештерге барып турчубуз райондун атынан. Азыр деле эме шоу бизнес курама командасында чабуулчулардын биримин, бирок капитан эмесмин. Түшүнүктүү. Капитан болууга да бир аз аракет жасаш керек. Азырынча биздин шоу бизнестин капитаны бул шоу бизнес көчү башында турган улуу байкелердин бири. Шоу бизнестин капитаны дегениңиз баягы өзүңүздөрчө футбол ойнойсуздар, э? Эми биз чыгармачылык инсандардан куралган футболдук командабыз бар бизде. Кудай буйурса, бул келе аткан жылы Москвада ырчылар арасында чемпионат мира болот футбол боюнча. Ошо жака даярданып, өзүбүздүн күчөбүздү сынап көрсөкпү деп даярданып жатабыз. Кудай буйурса 2016 жылдын май айында Москвага чемпионат мирага барабыз. Азыртадан ийгилик каалайлы. Анан футбол ойногонуңузду билдик. Дагы спорттун кайсыл түрлөрү менен машыгасыз? Спорттун мен Борборго 5-нчи класста келип, анан Токмок шаарында окуп калдым. Токмок шаарында окуп, анан өзүмдүн каалоом менен бул биздин Ворошиловада жайгашкан спорт школага тапшыргам. Спорт школада эркин күрөш менен 4 жылдай машыгып жүрдүм. Негизинен эми спорт, кандай спорт болбосун, баарын жактырам да. Эми өзүң машыгып, денеңден тердеп мындай эме чыгып турса, бул мен үчүн бир эргүү да, мындай кандай айтсам рахаттанып турам да бул спорт. Жакшы экен, түшүнүктүү. Саламатсыздарбы Мирбек, мен силерди абдан сыйлап угам, жөнөкөйлүгүңүз жагат бизге. Азим агызыма жакшы ой тилегиңизди айтып коюңузчу дейт. Саламатчылык жеке. Азима кызыңыз Кудай буйурса келечеги кең, абдан ыймандуу жана тартиптүү, барган жерден бакыт тапкан кыз болсун.
Саламатсыздарбы, Мирбек Байке, мүмкін болсо, англис тилиндеги ырлардан ырдап бериңизчи, сураңычы деген экен. Алдыңкы мүнөттөрдө сөз түрдө ырдатабыз. Ал эми кийинки билдирүү. Саламатсыздарбы, Мирбек Байке, сиз бала кезиңизде мектепте кандай окудуңуз эле дейт? Мен чын айтсам, бир 7-нчи класска чейин отличник болчумун да, сабак жакшы окучумун. А кийин спорт школага келгенден кийин ал жактан спорттун результат кандай жакшы болсо, чейриктерим өзү эле чыгып кала берчү да. Ошол жака келип бир аз эмерек болуп калдым. Жалкоорок болуппу же бир ударник болуп калгам да. Түшүнүктүү. Мирбек Байке, алгач кайсыл ырыңыз менен чыккансыз жана ошол ырыңызды ырдап бериңизчи, сураныч деген экен. Мен негизи алгачкы жолу бул биздин Эко Рекорд студиясы менен Тумар радиосу уюштурган Суперстар долбооруна 2009 жылы катышкам. Ал жакта мен Урмат Усеновдун командасында болчумун. Мен максат азыркы нон-стоптогу Чолпонай, Оскар деген балдар менен ошол нон-стопту бирге ырдап чыкканбыз. Кийин кандайдыр бир себептерден улам мен эме болуп калдым да, мындай кандайдыр сольно чыккым келип ал группадан кетип калганбыз да. Демек ал топ болуп чыкмак турбайсыздарбы? Негизи топ болмок ооба. Анан негизи 2009 жылы ошол долбоордон кийин Кара көз деген ыр жаздыргам, эми кандай айтсам биринчи ыр эми эмерек болот да, мындай айтканда бир опыт алуу үчүн жазылганбы, бирок азыр ал ырымды мындай элге чыгаргым келбейт. Түшүнүктүү. Акыркы учурларда кайсыл бир ырчылар менен дуэт жаздырып ырдап атканыңызды билип атабыз. Бул кандай максатта болуп атат? Баягы мисалы Замир Арыкбаев менен ырдап чыккансыз эле, балким ал мырза менен ырдап чыксам көбүрөөк элге таанылып кетем, эл оозуна алынамбы деген бир ойдо эмеспи, же бул сунуш балким Замир Байкеден түшкөндөр? Бул эми Замир Байке, мен 2013 жылдары чалып Мирбек иним сен спортсменсиң го, мен бир залдарга алып барбайсыңбы деп калды да. Как раз мен өзүм ошол бокс боюнча машыгып жүргөм. Келечек деген спорт клубка алып барып, Замир Байке экөөбүз ошол жакта бир жылдай чогуу жүрүп калдык да, чогуу жүрүп, чогуу машыгып ошол жактан эми бири бирибизге мындай эмелек мамилебиз чыгып кетип, мындай адамдык мамиле, адамгерчиликтин айынан эме болуп кеттик да. Анан бир күн эле залга келип калсам, Замир Байке, негизи эми Замир Байке аябай жакшы ырдайт, аябай баалайм талантынчы. Замир Байке өзү айтып калды, мындай дуэт жаздырып койсок болот депчи. А мен деле өзүм көксөп жүргөм, Замир Байке менен мындай дуэт жаздырсам жакшы болот эле депчи. Анан бир экөөбүз чуркап баратып айтып калды, ушу бир ыр жаздырып койсок жакшы болот эле деп. Анан ошол жактан Замир Байкенин демек өзүнүн да каалоосу бар турбайбы деп. Анан бир андан эки жума өтпөй мен өзүм келип, Байке макул дуэт жазалы деп айтып, ошолон жанакы мөлтүрөгөн жанарым деген дуэтти жазып чыкканбыз. А бул жакта эч кандай бир рейтинг көтөрөйүнбү же бир элге таануу кыламбы деген максат болгон эмес. Түшүнүктүү. Ал эми акыркы учурдагы дагы бир азырынча атын унутуп атам, бирок дагы бир кыз менен ырдап чыктыңыз, ал туурасында да айтып берсеңиз. Эми бул кыз аты Жан Асель. Бул өзү Алматыда казакстандык кыз. Ал Казакстанда ырдап жүргөн кыз, ырчы кыз. Бул болсо менин мамам жактан туугандарыбыз болуп кетет да. Менин мамам жак бул казактар да. Өткөндө биздин мамамдын кеминде эжекесинин тою болуп калып, ошол жака келип отуруп, туугандар чогулуп отуруп калып, анан казактар келип, баарлар Мээрбек, сен дагы өлеңчисиң го деп, биякта Кыргызстанда ырдайсың го, бул менин Жан Асель экөөңдөр дуэт жазсаңарчы, бияка келип силер, ал бияка келип таанылы берсин, сен тияка барып тааныла бер деп. Ошол себептерден улам менин мамамдын каалоосу менен жазылган дуэт да бул. Түшүнүктүү. Баягы мамам жактан тууган болуп кетебиз деп айтып калбадыңызбы? Балким ушул мамаңыз тараптан чыгармачылык, сиз тарап койгондор, мамаңыз чыгармачылыктагы адамдардан эмеспи? Мен ата энем негизи бул экөө тең шаарда музыкальный школада окушкан, үчүнчү курска чейин. Анан эми жашоо турмуш дегендей экөө бири бирин жакшы көрүп калып, үйлөнүп, ошол себептерден улам окуусун таштап кетишкен да. Экөө теңби? Негизинен ошол экөө тең ырдайт. Түшүнүктүү. Бул жакта болсо мындай билдирүү келген экен, кефир чоң салам дейт, Мирбек бир суроо бар, милицияга кармалып калдыңар беле дейт.
Эми кандай айтсам, мен спорт школдо окуп жүргөн учурда андай учурлар көбүрөөк болгон. Андай кармалган учурларыбыз көбүрөөк болгон. Кийинки билдирүүнү окуй берейин. Саламатсыздарбы кыргыз элим, баарыңарга салам. Мирбек, сенин жашооңдо болгон эң кызыктуу күндөрдөн айтып берчи, жана айпиреже Азаматтын келин келгенский деген ырын коюп берип коюңуздарчы, сураанычы деген экен, аты жок көрүүчүбүз. Сиз суроого жооп бере бериңиз эң кызыктуу күндөрдөн. Эми кандай айтсам, кызыктуу күндөр аябай эле көп. Кудайга шүгүр, эрте менен туруп таңды көрүп атканыбыз, ар бир жашоонун кубулушун көрүп атканыбыз, ушул жашоого байланыштуу баардык нерселер мен үчүн кызыктуу. Бул жакта мындай билдирүү: Мирбек, сиз апаңызга эң алгачкы билеңиз кандай болду эле дейт. Эми ата энебизди эми кандай айтсам, бир канчалык көп белек берсек да, канчалык сыйлап урматтасак да, бул ак сүтүн эч убакта актай албайбыз деп ойлойм да. Негизи көп эле белек берем эми. Алгачкы белек кайсын бергеним азыр унутуп атам. Кийинки билдирүү: саламатсыздарбы, канчанчы жылкысыз деген экен, жогоруда айтып өттү эле ардактуу сүйлөп көрүүчүлөр. Кийинки билдирүү: салам, мөлтүрөгөн жанарымдын клибин берип коюңуздарчы, суранам деген экен. Алдыңкы мүнөттөрдө, сөздөрдө коюп беребиз. Сахнадагы кызыктуу окуялардын айтып бериңизчи анда дейт. Эми сахнада аябай эле кызыктуу окуялар көп болот. Мен алгачкы жолу сахнага чыккан эмемди айтып берейин. Бул биздин Урмат Исанов менен Эрмек Нурбаев экибиз 7-8 мартка карата жалаң айындарга эме уюштурду да, концерт уюштурду. Бул концерт Дворец спортада болду. Анан элдин баары эле конок катары жана жалаң таанымал ырчылар да алардын баары. Бир гана мен 2009 жылы болуш керек мында. Бир гана мен аякта жаңы чыгып баштагам да. Анан элдин баары эле эми сахнанын бул бурчунан чыгып келатат да, ырдаган чыгып ошол бурчунан чыгып ошол бурчунан кирип кетет да. Анан эми жаңы чыгып атасың да, эмени ошол жактагы аура, эми атмосфера башкача болот экен. Толкундоолор болот экен. Анан кийин мен чыкканда мен жашынып туруп алдым да мындай толкунданып, уже мени тияктан Эрмек байкебиз айтып атат сахнада, Мирбек Масалиев. Анан ошол толкундоолорго жол бербей, ошол сахнанын элдери эле баары бурчтан чыгып атса, мен ортодон чыккам да. Өзүнчө эле бир кандай Майкл Джексон болгон сыяктуу аябай эме болгон сыяктуу ортодон чыккам да. Бир жетилетип койсо болмок экен сизге. Улуу эмени аябай бир авторитет бирөө чыгып аткан сыяктуу ортодон чыккам да. А бул нерсени азыркыга чейин ошол Эрмек байке менен Урмат байкелер эме кылып айтып, тамаша элетинде айтып күлүп келишет. Жакшы экен, чынында аябай кызыктуу окуя экен. Эми ушул жерден элестетип коеюн, сахнанын ортосунан чыгып келе жатсаңыз, жаныңызга бир кызды кармап чыксаңыз болмок экен, жетилетип эле. Кийинки билдирүү: кутман кечиңер менен салам алейкум дейт. Мирбек мырза, кандай сизге суроо: эмне болот бул дүйнөнү аралаган, эмне болот жаш жүрөктү жаралаган? Ойлонуп бул суроого жооп бериңизчи. Дүйнөдө эмне жакшы да эмне жаман дейт. Эми бул дүйнөнү араласаң, канчалык көп жерди кыдырсаң, көптү көрөсөң, көптү билесиң дегендей, ар кандай кызыктарга, ар кандай эмелерге кабыласың дегендей. Экинчиси, жаш жүрөктү жараласаң, эми жаш жүрөктү жаралабаганга аракет кылыш керек. Эми бирөөнүн жүрөгүн жаралап коюп да, анын көңүлүн калтырып же жүрөгүн оорутуп, бул нерсе по-любому адам баласы бул дүйнөдөн кеткенге чейин ар бир кылган жамандыгың, жакшылыгың өзүңө келип тиет да. Ошон үчүн эч убакта бирөөгө жамандык кылбаш керек, дайыма жакшылык и жылмаюу. Мына ушул жылмаюу дегенден кийин бул билдирүүнү окугум келип атат. Мирбек байке, сиз дайыма күлүп жүрөсүзбү? Күлгөнүңүз абдан жакты деген экен. Эми дайыма эле күлүп жүрөбүз. Эми бул күлүп коюу менен адам эчтеке болуп кетпейт да. Бул күлүп коюу менен, бирөөгө жылмаюу менен сен ага аябай бир жагымдуу маанай тартуулайсың да. Ар качан мындай настроениең жок болуп же кабагың түйүп бүркүп эле жүрө берсең, бул кандайдыр бир сууктуктун белгиси да.
Сен күліп қойып жүре бер, жылмайып қойып жүре бер, эми бул аябай сонун нерсе де, башка бир, например, бирөө кетип баратса настроениясы жок, сени көрүп балким анын эмеси маанай ачылып кетет. Ошон үчүн мен бул нерсени биринчи өзүм айтам, анан сиздерге да айтам, дайыма жылбайып жүрүңүздөр. Ташкындаган талантыңызды баалайбыз дейт, бул өмүрдө чын жүрөктөн биз сизге бакыт таалай, узун өмүр каалайбыз деп Элиза деген көрүүчүбүздөн келиптир. Чоң рахмат, Элиза. Кийинки билдирүү: кефир менин атым Элдос дейт Тяншанский жана Мирбеке бир суроо. Эненин ак сүтүн актаганга эмне кылыш керек дейт. Эми эненин ак сүтүн актаганга эми бул мындай маданияттуу жерден эми бул суроолорго бир эми шарият белгилеринде жооп берүүгө болот, эми ал эмелерде жооп берүүгө бир аз туура эмес болуп калган себептерден эми буюрса эненин ак сүтүн акташ үчүн көп эле нерселер жашаш керек. Эгер кааласаңыз бул суроону мен сиздин өзүңүзгө жооп берейин. Макул, эфирден кийин байланышып койсоңуздар болот анда. Саламатсыздарбы, Мирбек байке салам алейкум деп чыгармачылыгыңызга ийгилик. Аллах ар дайым сизге пенделерди колдосун. Сизге суроо: адамга парз болгон 5 убакыт намаз окуйсузбу дейт. Ооба, окуйм. Түшүнүктүү. Мирбек байке, канча бир туугансыз? Мен негизи 4 бир тууганмын. Биринчи 81 жылкы Венера деген эжекем бар. Анан кийин 82 жылкы Айбек деген байкем бар. 85 жылкы Нурбек деген байкем бар. Анан кийин мен Мирбек. Түшүнүктүү. 89 жылкы. Кийинки билдирүүм: кандай айперишка дегенке, мен сенин жердешиң болом, ишиңе ийгилик дептир. Менин жердештериме чоң салам деп коеюн. Ал эми бул жакта болсо, кийинки билдирүүм: саламатсызбы дейт. Жогоруда берилген суроону жазып койгон экен, аны бир аздан соң биз жооп бергенбиз. Ошондуктан балалык кезде мугалимдер менен ким болосуңар десе, биз бай болууну каалайбыз деп жооп берет элек. Эми ойлонуп карасак, бактылуу болобуз деп эч айтпаппыз. Ошондо эң бактылуу адам болгон экенбиз. Сиз да кичинекей кезде бай болууну каалайм деп айткансызбы дейт. Мен эми кичинекей кезимде билбейм, бай болууну каалайм деп айтпасам да, бирок кыялда бар болчу. Кыялда бар болчу, бирок эми спортсмен болом деп бирок кыялданчумун да. Спортсмен болом деп кыялданчумун кичинекей кезимде. Эми ырчылык менен өкөнү чогалып кетем деген кыял бар болчу кичинекей кезимден эле. Бул жактагы мындай билдирүү бар экен: сиз чыгармачылыктан башка эмне менен алек болосуз дейт. Эми чыгармачылыктан башка эми күнүмдүк мындай жүрүн турумга керектеле турган ар бир кишиге эле мындай керектүү бир жумуш болуш керек. Эми бул нерсени мен бул жактан айта албайм, бирок сыр боюнча эле калсын. Кийинки билдирүү: Мирбек байке, сиз көбүнчө бабочка тагынат экенсиз, сизге абдан жарашат экен. Сиз ырчылардан кимди атаандаш көрөсүз деген экен. Эми ырчылардан эч кимди деле мындай атаандаш көрбөйм. Ырчылардын баарына ийгилик. Ар бир эми ар бир кандай эме кесип болбосун, ар биринин артында аябай чоң эмгек жатат да. Ким кандай эмгек кылса, өзүнүн эмгегине жараша өнө берет, өсө берет. Калган ырчы кесиптештерге баарына ийгилик каалайм, эч кандай атаандаштык жок. Түшүнүктүү. Анда азыр бир сонун музыкалык чыгармага кезек берели. Тактап айтканда, бул Мирбек Масалиевдин аткаруусунда болсун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, чын жүрөктөн чексиз мээри менен арнай эле кабыл алыңыздар. Сагынып сени.
жана ирмем багынткан. Өзүңө мени жалынткан. Түгөйү болдум санамды. Карегим жаным каралдым. Сезимге салбачы жаным. Кайдасың кайрылчы мага. Сени сүйөм, сени күтөм. Жалтаным жаным, жаро керим. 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 Сени сүйөм. Сени күтөм, жалтаным жаным, жаро керим. Аламда дайыма сүйүү орун алып турсун дейли, сени сүйөмүн деген чыгарма Мирбек Масалиевдин аткаруусунда болду. А биз болсо кефир программасын улантабыз, сиздер да бизге кошулуңуздар жана мыкты суроолорду күтүп аткан учурубуз. Алардын катарындагылар мындай ардактуу телекөрүүчүлөр. Кейму саламатсыздарбы Мирбек байке, чыгармачылык сиз үчүн эмне? Тахмина деген көрчүбүздөн келиптир жана тахминадан кийинки суроо мындай экен. Бир аттын үстүндө кыз ал атты бирикши жетелеп баратса, алдынан бирикши чыгып атты жетелеп барат аткан кишиден кызды көрсөтүп, бул кыз сага ким деп сурайт. Ал киши жооп бергенче кыз мунун энеси менин энемдин кайненеси дейт. Кыз кишиге ким болот? Эми бул суроону мен угуп эле жүргөн суроо да. Ооба, негизи көп эле укканбыз э. Көп эле укканбыз. Бирок туура эмес жооп айтып койсоңуз. Туура эмес жооп айтып койсом азыр кандай айтсам эми бир аз эмерек окуп алайын да. Тамаша. Айтыңыз жообун. Жообун эме кандай айтсам, угуп эле жүргөн суроо, бирок азыр бир аз ойлонууга бир бул жерден мүмкүнчүлүк болбой атат да. Мен сиздин биринчи сурооңузга жооп берейин. Чыгармачылык мен үчүн бул эргүү алуу чыгармачылыктан. Кандай айтсам эми өзүңдүн жан дүйнөңө жаккан адамды мындай бир жакшы кугулуштарга жүрөгүн жашоосун жаңыртып турган эми адам ырды укканда эс алып калат. Ошондой ырларды ырдоо менен өзүм да эс алам. Кудай буюрса бул келечектеги жаңы чыгармаларымды элдердин да жүрөгүнө жеткирем деген үмүттөмүн. Мен үчүн чыгармачылык бул эргүү. Кийинки билдирүүнү уксак, саламатсызбы, репертуарыңызда канча ырыңыз жана канча клип бар дейт. Репертуарымда азыр 5 ыр бар. Анан 3 клип бар. Кийинки мындай билдирүү бар экен. Кейму саламатсыздарбы Мирбек байкеге суроо дейт. Туу чокуга эмгек жеткирет, ал эми жүрөктөгү такты эмне кетирет дейт. Аябай сонун суроолор келип баштады. Туу чокуга эмгек жеткирет, жүрөктөгү такты эмне кетирет дейт. Эми жүрөккө калган тактын ар кандай себептери болот да. Ар кандай себептери болот. Балким бирөө өтө катуу тарынып коет, балким бирөөдөн аябай катуу бир көңүлү калып калат. Эми ар кандай так болот, алардын ар
кемесин ар башка мындай дарылай турган жолдору бар да. Мен кансындай кайсынсын айтайын, сиздин жүрөгүңүздө кандай так калган болсо ошого жооп берет экен. Жакшы. Салам, кутман кеч Мирбек байке. Апаңыз Казактын кайсыл жеринен болот дейт. Казакстандын деген окшойт. Сиз барып турасызбы Казакстанга дейт. Мен мамам негизи Чүй областына караштуу, Кемин районунун эмесинде бул азыр айылынын тоо да мага Кара Суу айылынан болот. Мамам негизи Кеминде өскөн, Кеминде төрөлгөн, а мамамдын бул ата жактары казактар да. Атасы казактар. Алар Алматыда турушат. А мен өзү Алматыга барып турам. Саламатсызбы Мирбек, чыгармачылыкка аралашканыңызга канча жыл болду деди? Негизи чыгармачылыкка аралашканыма ошол айтып атпайм, 2009 жылдан баштап эле аралашып баштагам да. Эми жашоодо ар кандай нерселер болот экен да. Тагдырга жазылганын көрө беребиз дегендей, кандайдыр бир жашоодо бир сыноолор келип калып, бул эмеден бир аз алыстап кетип турдум да, бир ошондо 2009-дан 2013 жылга чейин. Эми 2013 жылдан баштап кайра иштеп баштадым да. Ошондо 2014 башталышы болгон. Түшүнүктүү. Салам Кеймус Мирбек, акыркы жолу Исфанага качан бардыңыз эле дейт? Сиздин жердешиңиз экен, анда мурундагы мындай билдирүү жазган экен. Салам Мирбек, ата журтуң жөнүндө айтып берчи, мен да лейлектен болом, жердештериңе салам айтып кой, рахмат, Жипарай деген көрүүчүбүзгө. Ата журтум бул ошо Исфана шаарынын Чимген деген айылынан болот. Лейлекке акыркы жолу барганым бул биздин жогорку кеңештин 5-чи чакыруусунда шайланып жаткан депутаттар менен республика ата журт партиясы менен так 17 сентябрда бардым окшойт. Түшүнүктүү. Кийинки билдирүү. Мирбек, келечектеги жубайыңызды кандай көрөсүз дейт? Эми келечектеги жубайымды Кудай буюрса тартиптүү, калп айтпаган, өтө жөнөкөй, өзүн ата энесин сыйлаган, өзүн сыйлаган, өзүн сыйласа, демек өзүн ата энесин сыйласа, келечекте буюрса мен да ата энемди сыйлайт деген үмүттөмүн. Кийинки билдирүү. Мирбек байке сулуулук дүйнөнү сактайт деп ойлойсузбу, жана сиз сулуулукка карап мамиле кыласызбы? Сирена дейт, лейлектен жазыптыр. Сулуулук дүйнөнү сакташы мүмкүн балким өткөн чактарда, бирок азыр дүйнөнү ким сактап турганы мага белгилүү, бирок сиздерге деле белгилүү бул нерсе. Так, кандай суроо эле мына? Кийинки билдирүүнү окуй берсек, Мирбек байке, сиз кыздар менен таанышканда кантип таанышасыз дейт? Эми кыздар менен жөн эле тааныша бербейм, бара эле таанышкым келе атат деп. Пока мындай кыздар менен таанышуу эмелерим жок. Эми Кудай буюрса, эгер өтө жактырып калсам, өтө эме кылсам, анда келечек жубайымды ошол кыздан көрө алсам, анда ошондо гана таанышасыз. Таанышуунун ар кандай жолдорун издейм. Азыр эми таанышуунун көп жолдору бар эмеспи? Социалдык тармактар, ошол эле электрондук баягы каттар менен жазышып, азыркы мырзалар оңой эле таанышып алышат болуш керек. Мирбек, сиз үчүн дейт шоу бизнес кесипби дейт? Мен үчүн бул кандай айтсам, кесип. Бул эми элдер эртең менен туруп жумушка барган сыяктуу эле, бул деле биздин жумушубуз да. Кийинки билдирүү. Салам Кеймус, аялзатын кандай баалайсыз дейт? Султан деген көрүүчүбүздөн келген экен. Эми аялзатын бул эми бул аялзаты бизге болгон аманат да. Бул аманатка биз бекем болушубуз керек да. Аялзаты бул негизи өсүп турган гүлдөй дейт. Ал гүлгө канчалык жакшылап карап, суу куюп өстүрсөң, ал жакшынакай болуп өсүп чыгат дейт да. Аны карабай, аны кордоп эме кылсаң, ал солуп калат дейт. Аял заты бул бизге аманат, буга өтө жооп бериш кыйын. Ошондуктан аябай жакшы карайм аял затына. Мирбек, сизге бул жашоодо мен жөнөкөйлүк менен бир топ эле ийгиликтерге жетишкем дейт, а сиз жөнөкөйлүк менен кандай ийгиликтерге багынта алгансыз дейт? Эми жөнөкөйлүк бул негизи аябай сонун, аябай жакшы кулп мүнөз да. Жөнөкөйлүк, анан бул сабырдуулук,
бул сени көп нерсеге алып барат да. Эми жөнөкөйлүк, бул сабырдуулук менен көп эле нерселерге жетишкем, Кудайга шүгүр. Бирок эми алардын баарын айтып эле бияктан мактанам. Баарын эле жөнөкөйлүк менен жеткем дебейсизби? Кийинки билдирүүсүн жаңырта берсек, салам кеймос, Мирбек акыркы жолу качан маршруткага түштүң эле дейт. Акыркы жолу маршруткага ошол 2013 түшсөм керек, 2013 жылдары, бирок билбейм. Демек азыр өзүңүздүн машинаңыз бар, э? Түшүнүктүү. Кефир Мирбек бир табышмак сага дейт. Кыргызда сөз бар, аягы жы тамгасы менен бүткөн, тапсаң белек менден. Айпер эже, менин суранычымды аткарып бериңизчи деп Дося Таншанский дейт. Ат эле сонун экен. Кыргызда аягы жы тамгасы менен бүткөн сөз. Аягы жы менен бүткөн сөзбү? Бул кыргыздын сөзү экенби? Ооба. Бир аз ойлонуп ойлонуп көрүңүз, э? Эгерде билбесеңиз мен айтам. Мен тапкым, мен айткым келет. Айпер айым мага акырын айтып койсо анан эске айтып коёт. Бирок ал белекти мен өзүм албайм, Айпер айыма берем. Макул, аны ошентебиз. Кийинки билдирүү, салам кеймиз, Мирбек байке, жашоого өкүнүчсүз болду беле болсо айтып бериңиз дейт. Өкүнүчүңүз деген окшойт. Эми жашоодо, бирок эми ар бир мен деле эмес, бирок ар бир адамда болсо керек бул өкүнүп калган учурлары же бир эме болуп калган учурлары. Бирок тагдырыңа кандай жазылса, бул тагдырга баш ийебиз да. Мен эчтекеге өкүнбөйм, Кудайга шүгүр, баары жакшы. Мирбек, бул дүйнөдө эң жакын адамыңыз ким? Эң жакын адамым ата энем. Андан кийин Кудай берсе досторум, келечекте эмелер. Бир аз башкача жооптор берет элем, эми ал бул жактын эмелерине туура келет. Мирбек байке, Кыргызстандын өнүгүүсүнө кандай салым кошот элеңиз? Майсал бек дейт. Кыргызстандын өнүгүүсүнө эми өзүңдү жакшы алып жүрүүң деле бул Кыргызстандын өнүгүүсүнө аябай жакшы салым кошот да. Например, элементарно көчөдө кетип баратып ошол өзүңдүн мындай мусорлоруңду же эмелериңди жерге ыргытып ийбей, эмеге тыштабай, ар бирин алып мусорго салып, ошол ар бир жүрүм турум тартип менен биздин аң сезимибиз өсөт да. Анан башка чет жерден келгендер да Кыргызстан ушундай менталитет өсүптүр, өнүктүр деген сөздөр менен эле ар ким өзүн татыктуулап жүрсө, ошол менен өзүн салым кошот деген ой, жеке ой да. Түшүнүктүү. Аны эмесе азыр баардык көрүүчүлөрүбүз менен биргеликте азыр жарнамалык түрмөкө кезек берет экенбиз. Андан кийин сөзсүз түрдө көрүшөлү. Биздин каналдан эч кайда алыстабай туруңуздар. А биз болсо сапарыбызды алга карай улайбыз. Сиздер көрүп жаткан кефир программасы, ардактуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарга ушул кечте кутмандуу кеч каалайлы. Жана биздин каналга кошулуп өзүңүздөрдүн мыкты суроолорду жиберсеңиздер болот. Ал эми менин мындай суроом бар, деги эле сиз аткарып жүргөн чыгармалар кимге таандык жана кайсыл акындар менен иштешип жатасыз? Эми бизде Жылызбек байкебиз бар, акын. Бул Манас радиосунда Жылызбек Турсунбаев көптөн бери иштейт, ошол акын байке менен иштешем. Мен негизи спорт школаны бүткөндөн кийин ошо кыргыз түрк Манас университетине эмеге өткөм, бюджетке өтүп, ал жакта 3 жылдай окуп кийин консерваторияга которулуп кеткем да. Ошол жерден ал байке менен таанышып, ошондон бери ошол байке менен иштешем. Аражовщиктерден болсо бул биздин Мерлан Ниязов байкебиз жана Азамат Такырбашев байкебиз менен иштешем. Ошо обондорду болсо Султан Садыралиев байкебизден, Мирбек Алтабеков байкебизден алып турам. Мирбек байке, жаздырганга жардам бере аласызбы? Ардак дейт. Ардак байке, колумдан келген жардамды аябай берейин. Кийинкиси машинаңыздын маркасы кандай дейт? Урмат деген көрүүчүбүздөн келиптир. Машинебиз мындай эле, жөнөкөй эле. Lexus ES 200. Жакшы. Токмокто канчанчы мектепте окудуңуз эле дейт? 11 жылга да окугам мен токмокто. Аякта мектептин аталышын унутуп атам, бир 2 жылдай окуп кеткенмин. 2 жылдай эле? 2 жылдай окуп кеткен. Эми кандай айтсам, ал барып кетип мындай окуу деле болгон эмес да, ал жакта. Ошол себептерден улам унутуп атам. 11 жылга айылында окугам.
Мындай жакшы суроо келтир, Мирбек максатыма жеттим деп ойлойсузбу дейт. Максатыма жете элекмин, Кудай буйруса жетем деп ойлойм. Бул жашоонун жыргалы эмне деп ойлойсуз дейт? Эми бул суроолорго негизинен башкача жооп бергим келип атат, бирок мындай бир аз эмерек кылып жооп берейин. Бул жашоонун жыргалы эми өзүмө болгон парздарды ар бирин толук аткарып турган убагымды ошо жыргалы деп элестетем да, мындай мусулманга болгон парздарды. Сүйгөн кызыңыз барбы дейт? Сүйгөн кызым, сүйлөшкөн кызым бар. Кийинки билдирүү салам Мирбек, эгер бир күндүк эле жашооңуз калса, ал күндү кандай өткөрөт элеңиз дейт? Ал күндү эми кандай айтсам, эгер ошондой эмени ушунчалык билип калсам, ошондой көзүм ачылып кетип, ушундай бир күндүк жашап калганын билген болсом, анда жалаң гана Алла Таалама ибадат кылып өтмөкмүн. Мирбек, сизге эки дүйнөнүн бактысын каалайм. Суроо ошол эле эки дүйнөнүн бактысына жеткиле турган эмне дейт? Эми ардактуу телекөрүүчүлөр, мен ушул жерден түшүндүрүп айтыш керек болуп калды окшойт. Мирбек экөөбүз өтө кыйналдык. Биздин программа эфир, бул баягы көңүл ачуучу программа болгондуктан бизде диний сөздөрдү колдонуу бир аз четтетилген. Ошондуктан Мирбек ушунчалык баардык сиз ойлогондой баардык нерсени аткарып жүргөн эсиңизге алып коюңуз, мына ошондой нерселерди айткыңыз келип атат, туурабы? Мен суроома айтер айым толук жооп берди го дейм. Мен айта турган нерселерди. Мындай билдирүү: Мирбек, менин кичинекей кызым сизди карап олтурат, тыбыдан сүйлөшүп эркелетип коюңузчу, аты Азиза дейт. Сонун билдирүү келиптир. Азиза, кандайсыз? Чоңоюп атасызбы? Мындай билдирүү: Мирбек, ата энеңди Мекеге алып барып келгенге кандай карайсың дейт? Оң жак менен эле караймын. Түз караштамын, Кудай буйруса алып барып келем. Кийинки билдирүү: клиптеги кыз сүйгөнүңүзбү дейт. Жогоруда клиптеги кызды сурап атышат окшойт. Бул клиптеги кыз мага тааныш байке, бул Дастан деген байкебиз бар. Ошол байке клип тартып атам деп сөздөр болуп кетип, анан клипке Мирбек эгер кыйынчылык туудурбаса, мен бир жакшы көргөн балдызым бар эле, ошону тартпайсыңбы деп сунуш киргизип калды да. Мен ал байкени аябай сыйлагандыктан, урматтагандыктан ал байкеге мындай кандай айтсам, мындай жок деп айтуудан мындай тартындым да. Кызды негизи байке айтканда эле көрбөй туруп эле айткан: макул байке, сиз айтып атасыз, тартабы деп эле. Ошол учурда кыз, бирок эми эмес, кызым эмес. Ошол учурда сиз ойлобогондой кыз келип калса эмне кылат элеңиз? Ойлобогондойбу? Тартылыр эмек, эми ал уже кандай айтсам, бул мырзалык сөз болуп калган, бул жактан уже ал жактан артка кетүүгө болбойт. Түшүнүктүү. Демек бактыңызга сонун эле кыз келип тартылган экен, э? Ал эми ардактуу телекөрүүчүлөр, дагы бир музыкалык чыгарма тыңдайт экенбиз. Баарыңыздар менен биргеликте бул Нон Стоптун аткаруусунда болсун, андан кийин көрүшөбүз. Жүрөгүм
Açılan gülüm baktılı günüm Talpınkan meni baltaklı söyüm Canıran önüm taşıran gölgüm Bu dünem düğül özüm ben üçüm Kucağın cahçı kumardan kançı Aksayım mendin asırı balçı Açmasın ömür çöpmesin kanım Canımda bolça onur bol kanım Aldın kantasın kolumda sozum Oyalar senin uyumda koşum Болсо өзүбүздүн сапарыбызды алга карай улайлы. Бизде аз гана убакыттар калды. Ардактуу телекөрүүчүлөр, ал эми сиздер тараптан келген көптөгөн билдирүүлөр бар. Алардын акыркыларын жаңыртып койсок. Мирбек Байке чыгармачылыгы ийгилик каалайм сизге. Сизге бир суроо бар дейт. Айпери Кобе кызы менен түшкөн сүрөтүңүздү көрдүк эле, кыз жигит болдуңуздар беле убагында дейт. Сахнадан балким түшкөн сүрөттөрү көргөн чыгарсыз, бирок кыз жигит болгон эмесмин. Түшүнүктүү. Мирбек, мына ошентип бизде убакыттар өзүнүн максатына жетип аткан учур, мына ошентип бат эле өтүп кеткендей болду. Эми сизди бул жакта көрүүчүлөрүбүз дагы көп суранды, ырдатып берип коюңузчу, сыраныч деген өтө көп билдирүүлөр бар. Алар жана мен кошулуп сизди ырдаталы. Андай эмес, мен баягы Самир Байке экөө сырдаган ырдан бир куплет ырдап берейин. Эркелесең кулпуруп өзгөчөмсүң, элегиндей таланым. Арулардын кечеки данегисиң, ай үстүндө маралым. Адамзаттын ажарылуу көркөмүсүң, күндөй ачык кабагым. Көңүлдөгү сезимдерге кушум, Сагынычтын шамалын мөлтүрөгөн жанарым мөлтүрөгөн жанарым Аземасыз элдерде эмеге да чыкыра кетсем, азыр бир аз Расбекканын жоктугунан Кудай буюрса айта кетсем болот. Бул 22-нчи числодо биз Гоголя Чүй кесилишинде жайгашкан СР деген кафеде жандуу үн менен Замир Байке экөөбүз концерт берип жатканбыз. Каалоочулар болсо ошол жака чакырып кетебиз. Ошол жерден жакшырдап берем дебейсизби? Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр келип кетсеңиздер болот, биз дагы баралы дегендей эгерде чакырсаңыздар. Конечно, чакырабыз. Анда эмесе сизге акыркы микрофондорду берели, тактап айтканда эркин микрофон сизге. Ошентип эфир бат эле өтүп кетти, эми бир саат убакыт негизи көптөй көрүнөт, эгер мындай кызыктуу болсо бат эле өтүп кетет да.
Кыргыз элим аманчылыкта жашасын, ар бир жаранга, ар бир мусулман пендесине Алла Таалам эки дүйнөдө бактылуулукту берсин. Жүзүңүздөрдөн эч убакта жылмай кетпесин, дайыма жылмайып жүрүңүздөр, бактылуу болуңуздар. Сиз айткан каалоо тилектерге биз дагы кошулабыз. Дайыма чыгармачылыктын туу чокусуна жетип, мыктыларды жарап жүрө бериңиз дейли. Келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Дагы да болсо эшигибиз ачык, келип туруңуз. Чоң рахмат сиздерди да ушундай биздин эмгектерибизди баалап деп чакырганыңыздар үчүн сиздерге да чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз болсо программабызды жыйынтыктайбыз, сиздер менен коштошпойбуз, бирок болгону эмки эфирден көрүшкөнчө амандыкта болуңуздар дейли. Сиздер менен алып баруучулук кызматта мен Айпери Адамкулова болдум. Кайрадан жакшы күндөрдө, жакшы маанайда жолугушалы, ар бир күндү азыктап, керемет жашоого умтулуп туралы.